Мен дагы бир платформага кирдим, бул дагы хайп проект. Бир обновить этейик. Биздин балансыбыз ноль болуп турат азыр, но VIP нолдун заданияларын аткарабыз. 20 задание аткарат экенбиз. Үч, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Мынакей, мына жерде 14 задание аткарасың деп турат. Азыр бир обновить этебиз, VIP бирди алабыз. VIP бирди алдык. Эми VIP бирдин заданиясын аткарыш үчүн 10 задание аткарыш керек экен. Бир 34төн төлөп берип атат, ошондо 3 доллар 40 цент болот экен да. Үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Мына, достор, эми чыгарууга коелу. Жана 80 цент иштегенбиз, азыр 3 доллар 40 цент иштедик. Минимальный акча чыгаруу 3 доллар экен. Мына, достор, 169 доллар болуп турат балансыбыз. Азыр поправить этип, мына, достор, 4 доллар 20 цент деп бул жерге жазып алып, бул жерге USDT TRC20нын адресин, бул жерге паролду жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мына, достор, 9 доллар салып, биз бүгүн эле VIP нолдон 0,80 цент иштедик. VIP бир сатып алдык 9 долларга, 3 доллар 40 цент иштедик. Экөө биригип 4 доллар 20 центти биз чыгарууга койдук. Азыр бул жерге кирип көрсөк болот. Бул жерде 9 доллар салынганы турат, бул жерде 4 доллар 20 цент чыгарганыбыз турат. Азыр, достор, мына 169 доллар болчу, бир обновить этебиз. Бизге али акча, чыгарган акчабыз келип түшө элек. Биздин чыгарган акчабыз келип түшө элек. Азыр келгенче мен VIP тер боюнча тааныштырып турайын. VIP бир тарифин, VIP ноль тарифинде биз күнүнө 0,80 центтен иштесек болот экен. VIP бир тарифинде күнүнө 3 доллар 40 центтен иштесек болот экен, 9 доллар салып. VIP эки тарифинде 80 доллар салып, күнүнө 23 доллардан иштесек болот экен. VIP үч тарифинде 180 доллар салып, күнүнө 56 доллардан иштесек болот экен. VIP төрт тарифинде 360 доллар салып, күнүнө 120 доллардан иштесек болот. VIP беш тарифинде 660 доллар салып, күнүнө 230 доллардан иштесек болот экен. VIP алты тарифинде 960 доллар салып, күнүнө 360 доллардан иштесек болот. Достор, риск чоң, риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Реферальный системасы, мисалы үчүн, бул жерден копировать этип аласыздар ссылкасын. Ушул ссылка менен адам чакыра турган болсоңуздар, үч линиядан түшөт. Биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Ушундай сайт экен, достор, риск бар. Мен өзүм иштеп жатам, ошон үчүн каналыма чыгарып жатам. Иштөө, иштөбөө өзүңүздөрдүн колуңуздарда. Акчасы бир аз кечирээк түшөт экен. Азыр акчасы түшкөндөн кийин мен видеону улантам. Азыр түшө элек. Мына, достор, азыр балансыбызда 169 доллар турат. Бир обновить этебиз, мынакей, 173 доллар болду. Бизге 4 доллар 20 цент, 373 сом 17ден 13 мүнөт өткөндө келип түштү. Мынакей, ушул сайттан 17ден 28 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Биздин балансыбызга 5 мүнөттүн ичинде түшүп келди, 17ден 33 мүнөт өткөндө. Ушундай, достор, сайт текшерилди, акчасы түштү. Ошол эч кандай, кандай десем, өзүм иштеп жатканды сиздерге көрсөтүп жатам. Иштөө, иштөбөө бул өзүңүздөрдүн колуңуздарда, риск бар экенин эскертип жатам. Бирок иштеп алсак да болот, себеби өзүм кээ биринде иштеп алам, кээ биринде артка кетем, ошентип атып иштеп жатам. Бирок биринен болбосо биринен актап кетип атам. Анан админдер менен бул жерден байланышасыздар. Мынакей, ким деген админ менен байланышып, бул жерден чатына кошулсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик.